Талас'тагы Борбордук паркка апрель окуясында балдарын жоготкон энелер чогулду. Курман болгон ер азаматтар үчүн дал ушул жерде эстелик коюлган. Бул календарда кызыл күн болуп калгандан кийин мен айтайын дегеним, биздин башыбызга энелердин башына салганда эч ким салбасын. Албетте бүгүн майрам, жалпы апрель революциясына катышкан балдарды мен бүгүнкү майрамдар менен куттуктайм. Жамандык көрбөсүн, жакшылык болсун ошолордун үйүндө. Мамлекетибиз тынч болсун, өлкөбүз өнүксүн. Жашоосун, жаркын жашоосун менен эңсеп жүрүп кетишти. Ушу элиме тынчтык болсо экен, элим жакшылыкта жашаса экен деп жүрүп кетишти. Мындан аркысы жакшылык болсун. Мындай аламат болсун. Мына 13 жыл өттү, жакшы жашоого жетели. Ушул баатыр балдарыбыз өзү үчүн эрдик кылган жок, ошо Кыргызстандын келечеги үчүн өмүрүн өлүмгө сайды. Ошон үчүн баарыбызга эле сабак болсо. 2010 жылы ошол учурдагы бийликтин адилетсиздигине каршы элдик толкундоолор Таласта башталган. 13 жыл мурдагы окуялар облустук театрдын сахнасында көрсөтүлдү. Жыргал жашообуз үчүн бул чечимге барбасак. 7 апрелдин курмандыктары Жалал-Абадта шаардын Борбордук аянтында эскерилди. Окуяда облустан 9 адам каза таап, 67 киши жаракат алган. Адилетсиз бийлик менен мыйзамсыздыктын үй-бүлөлүк башкаруунун орнотулушу менен жеке кызыкчылыктын мамлекеттин кызыкчылыгынан жогору коюлушу себеп болгон. Эгемендүү Кыргызстандын тарыхында апрель окуялары орду толгус жоготуулардын кырчындай өмүрлөрдүн кыйылышы менен коштолгон окуялар катарында калды. Элдик революцияга Жалал-Абад облусунан дагы активдүү катышкан. Мара доорустубага баягы бийликке баягындай кызыккандарды жолун тосуп, ушу шаарды сактап калдык да. Кудайга шүгүр, ушу элимди мындай жашап аткандыгы сүйүнүп жүрөм да. Мындай окуялар болбосун, ошол адилеттүү бийлик кылып, ушу бийлик жакшы иштесин, ушу элдин үнүн уксун. Апрель окуялары Баткенде да эскерилди. Курман болгон эр азаматтарга багышталып, мечиттерде Куран окулду. Балдарга ал күндөрдүн мааниси, тарыхый орду тууралуу сабак өткөрүлдү. Апрель элдик революциясынын ошол жаш жеткинчектерге, муундарга туура жеткирүү максатында биздин мектеп окуу жайларында, орто мектептерде жана атайын техникалык окуу жайларда ушундай лекциялар, курстар, диспуттар, ушундай иш-чаралар уюштурулат. Нарын облусу каргашалуу окуяларда 28 эр азаматын жоготкон. Эскерүү иш чарасында 7 апрель тарыхый күн экени белгиленди. Элдин арасында ынтымак болсо, кыргыз кыргызды жаман көрбөй, кайра жакшы көрсө, тууган тууганга, дос доско ак ниет, таза мамиле кылып, бирин бирин көрө албастык деген нерсени жоюп, андан алыс болуп мамиле кылсак, өнүгүүгө кенен жол дайым ачылат. Ак үйдүн алдында Ысык Көлдүн 9 кулуну курман болгон. Кийин жаракат алган дагы 11 адам көз жумган. Ал күндөр эскерилип, 20 адамдын жакындарына жергиликтүү бийлик тарабынан 20 000 сомдон жардам берилди. Калыгул Асанбаев, Нуркыз Абдрахманова, Ала Тоо 24.